Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 9-июнь 2021-жыл, Кара Суу базарындабыз. Тарыхында бүгүнкү чарчта көпчүлүктүн суроолору боюнча Кара Суу базарынан силерге эттердин, май, ун, продуктылардын баарын тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп, лайк басып, колдоп туруңуздар. Азыр ушул бир четтен эт суралчы, этти. Ассалому алейкум, уйдун эти канча болуп атат? 470. 470 сом. Койдунчу? Кой. Кой сатылбайт. Ооба. Жылкы бар? Жылкы да жок. Жалаң уй, а? 470тен болуп атат. Жакшы. Ассалому алейкум, эт канча болуп атат? 470 сом. Уйдун эти, а? Жылкынын эти жок силерде? Жылкынын эти жок, а? Жылкынын эти жок экен. Жылкынын эти барбы, ака? Бизде жылкы дарылык ham жок экен, Өзгөндө болот. Өзгөндө болот. Только бул жерде уй эти. Уйдун эти, койдун эти. Койдун эти. Кой эти барбы, жокпу? Кой эти барбы? Кой эти бар. Канча болуп атат кой эти силерде? Кой эти 520 сом. 520 сом. Бул жакта барбы? Этти кошобуз. Куйрук, кой эти 520 сом. 520дан болуп атат айткандай эле, а? 500 сом. 500 сом. 500 сом болот экен. Бул жакта 520 деди, бул жакта 500 сом экен. Жакшы, алла ыраазы болсун. Ал ушул катар эми майлар канча болуп атат бүгүнкү күндө? Майды бир сыйра суралчы, кандай түштү, көтөрүлдү? Эже, жакшысызбы? Май канча болуп атат, олейна? Канча? 820 сом, а? Я айтып коюңуз, эже. Айтпай эле коеюн дешет. Азыр катар тартып кете берели эмнеден. Жакшы, эжем. Жок, май Миладора канча болуп атат, 5 литрлик? Литрлер өзү 400 немеден, 740. 700дөн, 700дөн. Келет. 700 немеден беребиз, сатабыз. 740тан жатат, 760тан бересиздер. Жакшы. Мына Миладора 5 литрлик төрт, беш, 4,5 литр болот экен да, ушундай экен. Мына жужанка канча болуп атат, эже? Кызыл, бул деле ошол 760 сом. Бул жерде мыналчы, Золотое поле деген? Сал арзаныраак, а баягы чыга салса. Мынасы? Ол 700 келет, 720. 720, 720 экен. Жумурткачы, биринчи сорт, биринчи категория? Бул эмеден, 8 сомдон. 8 сом. Астында башка? Ол дагы ушундай 8. 8 сомдон. Астында 8 сомдон. Тузчу же адам кошулбайт? Туз 15 сом. 15 сомдон. Жакка 25 сом. Мына 25 сом, а? 25 сомдон. Сизде мына күрүчтөрдү айтып берип коюң, катары канчадан болуп атат негизи? Базардын баасын эле коесуз да сиз деле, буюрса. Өзгөн 150 дейт, а? Ак турпак 90 сом. 85. 85. Мына Баткен 85 кылып беребиз дейт. Аланга. Гречкачы? Гречка 100. 100 сом килограмм. Горох? 50. 50. Килограмм. Килограмм. 75 сом. 75. 60 сомдон. 60 сомдон магазин күрүчтөр. Казакстан. Казакстан, бул деле 60 сом экен, а? 60 сом дейт. Лоячы? Лоя, ол эмеси 100 сом тартып коебуз, килоси 150 деп. Килоси 150 сомдон. Маш? Машина ошо 200. Маш 250 дейсизби килограмм? 150. 150 килограмм. Килограмм 150. Анан могу макарондор кандай болуп атат, эже? 50 сом. 48 келип атат, 50 сом сатып атабыз. 50 сомдон эле болуп атат. Ооба, айнан. Макарондор 50 сомдон эле болуп атат экен, мындай жана килограммовый макарондор. Булар көбүнчө ак ундук, а? Ак ундуку келет бул. Эме. Ак келет, жанагындай Рола келет, ушундай. Рола, ак ундуку. Жанагы Алияныкы. Алия. Ушул макарондор килограммы 50 сомдон болуп атат экен. Жакшы, рахмат. Алла ыраазы болсун, эже. Мына жаңы картошка 25 сомдон болуп атабы, эже? Алар майдара 25. 25. Чоңдоручу? Чоңдору 45. Мыналар, а, 45тен, чоңдор, а? 45тен. Мыналарчы? Булар деле ушу 25тен. 100 сомго 3 кило. 100 сомго 3 килограмм бересиз. Пиязчы? Пияз 50 сомго 3 кило, 20дан. 50 сомго 3 килограмм бул. Анан мыналар чоңураактары 20 сомдон килограммы. Мына кызыл сабизчи? 75 болуп атабы? Жаңы. Сарычы? 50дөн. Болгарскийчи, эже? 60тан. Помидор. Канча? Помидор 85. 85 сомдон болуп атат экен помидоруна. Жакшы, рахмат. Штука капуста 25 сомдон, бадырынчы? 20 сом. 20 сомдон болуп атат экен. Анан калган картошка, пияздарды бул базарда баары эле бир баа коет. Мына жаңы чеснокторчу? Штук 10 сомдон, штук 10 сомдон болуп атат экен. Жакшы, рахмат. Мына Кара Суу базарында банан штугу 30 сомдон болуп атат экен. Ал эми Кара Суунун өзүнүн гилястары, мына Кокон гилястары 50 сомдон болуп атат экен. Көп алса дагы арзандатып бересиз, көрүп алса арзандатып берет буюрса. Мына гилястарды. Мына помидор канча болуп атат же? 80 сомдон. Капустачы? 15-20. 15-20 сом штука, а болгарский 60 сом. Мына помидор 80 сом экен. Бадырың? 20-25. Мынал 20 сомдук, бул 25. Кайсы жактыкы бул? Местный, экөө тең эле. Экөө Мына Өзбекстан, мына местный. Мына Өзбекстан, бул местный. Жакшы, баракасын берсин. Мына Кара Суу базарына Кадамжайдан келген малиналар чыгыптыр. Ушундай тазиктерде килограммы 100 сомдон болуп атат экен, караңыздар. Андан кийин гиластар, мына 50 сом. Кайсы жактыкы? Кара Суу, местный. Гиластын баары Кара Суу экен. Мына бул капкара, сонун пышкан, 60 сомдон болуп атат экен. Негизи вареньяга деп көп алса дагы бересиздер буюрса, түшүрүп бере бересиздер. Ушул жана килем базарга кирип бараткан жерде оң тарапта отурат. Ушул жерге келип дайыма алып турсаңыздар болот. 40 сом дейт. Сиз өзүңүз дыйкансыз? Жок, алып эмес. Алып сатасыз. 40 сом деп алыпсыз го. Анан 40 сомду көрүп алдык, 40 сомду көрүп алып, сразу сүйүнүп келип алдым го мен. Арзан алдык дейт. Жакшы. Азыр бышкычылык да бар. Пышкычы баарында пышты да буюрса. Жакшы, алла ыраазы болсун, рахмат. Бул эмнеге мага? Местный канча сомдон? 100 сом, баары эле 100 сомдонбу? Мына 120, сары пышкан, а сары пышкан 120 сомдон. Гилярс? Это купе. 50 сом. Мынал деле 50 сом же 60? 90 сом. Кара, чоң чоң болуп жакшы пишиптир бирок. Жакшы. Азыр катар бир мына нектариндер канча болду, эже? Шабдалы? Ого. 100 сом. Наркыңыз же беркинси чоңу? Наркы 200, бул 100 сом. Мына чоңу 200, бул 100 сомдон экен. Мынау өзүнүн алмаларыбы эмес? Ноокат канча, ноокаттын? 120. 120. Охо, мында чоңоруп пышып чыгыптыр уже. Канча чоңоруп? Ага кетип атпы. Ютубка эле баасы эле? 200. 200 сом. Жакшы. Мына өрүктөр да келип калыптыр. Бул кайсы жактын өрүгү? Өзбекстан. Өзбекстан, Өзбекстандан чыгыптыр. Азыр мына жерде дагы дарбыз, коондор чыгыптыр. Канчадан болуп атат, бир сурап берели. Эже, коондор канчадан болуп атат? Айта бериң, болгонун айтың. Кондорушу, турушу 100дөн. 100дөн турушу. Дарбызчы? Дарбыздар килограмм 35тен. Килограмм 35тен кылтасыздар. Килограмм 35тен. Уже күндөн күнгө түшүп баратат экен. Ол күнү 50 сом, 40 сомдон деп аткан. Азыр бул жерде дагы дүмбүлдөр, андан кийин мына китайский капусталар да чыгыптыр. Дүмбүлдөр көрүнбөйт го, кечээ чыкты деп атышты эле. Жок. Көчөттөрдү тартып атабыз. Мөмө жемиштерди. Мына капусталар кимден экен? Китай капуста. Канча мыналар? Килограммы 70 сомдон болуп атат экен. Корейский капуста. Тоголоклар 20 сом. Тоголок өзүнүн капусталары 20 сомдон. Цветная капустачы? 50 сом. 50 сом. Брокколи? Брокколи 100 сом. 100 сом, а? Килограммга же штука? Килограммга эсептелет. О, мына баклажан өтө сонун. Баклажандар канча болуп атат, эже? Баклажан 60 сом. 60 сом. Кабачкичи? Кабачки 60 бар. 60, бир, 60. Кайсынысы? 20 сом. Имбир, имбирди айтып коюң, имбирди ошо менен болду. Имбир 500 сом, 450 сом. 500 сом, 450 сом дейт килограммы. Урматтуу агалар, азыр мына жанагы куршап өзгөн маршруттун стоянкасынын артында ушул ун саткан жерге келдик. Азыр ушул ун саткан жерден силерге ундардын бааларын бир аз катар айтып берели. Мына Гранд Хаус 1600 сом болот экен, бир 50 килограммдык. Андан кийин Казакстандын жакшы уну. 1550 сом болот экен 50 килограммдык. Анан дыйкан баба 1620 сом болот экен, мына дыйкан баба ушул. Андан кийин бул высший сорт бар экен, Дина деген фирманыкы, бул 2400 сом ушул турушу. Анан кийин мына өзүбүздүн Ош шаарында чыгарылган фирма эме, Бакыт өнүгүү прогресстин өзүнүн уну чыгып атат экен. Мына азыр ушул 1500 сом, эң арзаны бүгүнкү күндө ушул болуп атат экен. Мына бүгүнкү күндөгү ундун ушул баасы, эң арзаны ушул. Ушул саткан агабыздан сурасак, өзүм дагы алып барып жеп атам, аябай жакшы эле болуп атат дейт ушул боштугучу. Көрдүңүздөр, мына ундун бүгүнкү күндөгү баалары ушул. Дагы сунуш пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга каталыктер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону бассаңыздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.